Кыргыз өкмөтү инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууда элдин, мамлекеттин кызыкчылыгын жогору коет. Вице-премьер-министр Замирбек Аскаров, Жогорку Кеңештин депутаттары жана тиешелүү мамлекеттик кызматтын өкүлдөрү Атбашы районунда курула турган индустриалдык соода логистикалык борборун куруу боюнча жергиликтүү элдин суроолоруна жооп беришти. Анда калкка ачык жана кеңири маалыматтар берилип, соңку күндөрү социалдык тармактарда негизги темага айланган экономикалык ири долбоордун айланасындагы жер кытайларга сатылып кетти. Борбор курулса кытайлар басып алат деген сыяктуу чындыкка жакындабаган пикирлер жокко чыгарылды. Нарын облусунун Атбашы районунда жергиликтүү эл менен жолугушуу учурунда вице-премьер-министр индустриалдык соода логистикалык борбордо бажы, логистикалык зоналар, соода жүгүртүүчү аймактар, жылытуу, жарык берүүчү системалар жана шаарчада эмгектенген жергиликтүү калк үчүн спорт комплекстер, медициналык корпустар жана мектептер курулаарын кошумчалады. Ошол эле учурда вице-премьер долбоорду ишке ашырууда өкмөт тарабынан экология маселеси катуу көзөмөлгө алынаарын баса белгиледи. Буйрусам мындай Атбашынын элин жолугушууга келдик. Действительно түшүнбөгөн суроолор аябай көп экен. Бирок мына биз өзүбүз кайрылууларды жасап, буларга билдирүүлөр бергенден кийин булар бүгүн бизге өзүнүн акыбатасын берип атат. Кудай буйруса ошол инвестициялык долбоорду биз өкмөт ар бир күнүн контролдойбуз. Кандай ишканалар бул жерге түшүш керек, канча жумуш орундары түзүлүш керек, булардын баардыгы биздин өкмөттүн контролунда болот. Мамлекеттик чек аранын кыргыз кытай тилкесиндеги бажы бекети 1 метр ары да бери да жылбайт. Бул тууралуу вице-премьер-министр Замирбек Аскаров жергиликтүү калк тарабынан чек ара тууралуу берген суроолоруна жооп берип жатып билдирди. Ал эми индустриалдык соода логистикалык борборду куруу боюнча келишимде купуялуулук жана карапайым калк үчүн жашыруун эч нерсе жок. Борбордо 15 000 жумушчу оруну түзүлөт. Алардын 90% Кыргызстандын жарандары болот. Калган 10% жумушчуларды окута турган адистер. Ал Кытайдан гана эмес, Европадан келе турган адистер болот. Экинчиси элдин дагы бизге кайрылганы ушул Атбашы биргелешкен ишканасы менен Нарын Сезин экөөнүн ортосунда түзүлгөн келишимди айыл өкмөттөргө коюп койсоңор деп атат. Биз бүгүн мына азыр райондун администрациясынын жетекчисине тапшырмаларды бердик. Эртеңден баштап ар бир айыл өкмөттө ошол келишим таана жазылган келишим илинип турсун. Биздин карапайым элибиз ошол жерде эмне жазылган, эмне деген келишимдер түзүлгөн, ушулардын баардыгын такта билсин деген максатта ушундай кылып атабыз. Долбоордун жалпы сметалык наркы 280 миллион долларды түзөт. Бул каражат эч кандай насыясыз, инвесторлордун накталай акчасы. Акча каражатынын баардыгы инфраструктуралык курулуштарга жумшалат. Атбашы Кыргыз Кытай жоопкерчилиги чектелген коомунун аткаруучу директору Эмиль Абдыкадыров 200 гектардын 80 гектарына өндүрүш ишканалары курууларын билдирип, апрель айында иш башталып, күзгө чейин 5 000 чарчы метр жерге алгачкы 8 кабаттуу мейманкана жана административдик имараттар салынып бүтүп, күз айларында ачылыш аземи болорун билдирди. Өзгөчө басымды биз өндүрүшкө жасап атабыз. 80 гектарын ушу өндүрүш чоң завод фабрикаларды жаңы технологиядагы мировой рынокта Евразийский экономический союздун рынагында конкуренция боло ала турган ушундай чоң компанияларды чыгарып атабыз. Бул компаниялар жалаң эле Кытайдык эмес, бул компаниялар Европадан да бар, Россиядан да бар, Белоруссиядан да бар, казактардан да бар, түрктөрдөн да бар, Англиядан да бар, ушундай чоң. Ошон үчүн биз ушул проектти жасаганда международный выставочный комплекс курал деп атабыз. Себеби бул эл аралык выставочный комплекс, себеби бүт мамлекеттер катышат. Индустриалдык соода логистикалык борбордун Атбашы районуна курулуусу абдан маанилүү. Анткени облуста мекеме ишканалар, өнөр жай дээрлик жокко эсе. Ошол эле учурда жумушсуздуктун деңгээли бул аймакта жогору. Мындан улам башка өлкөгө жумуш издеп кеткендер да жок эмес. Эми аталган борбор курулуп калса, бул көрүнүш кыйла кыскарат. Өкмөттүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эмилбек Алымкулов жергиликтүү калктын ишке орношууга бүгүнкү күнгө чейин 700 ашык адам каттоодон өткөнүн билдирди. Андан сырткары кесиптик лицейлерде жумушчуларды кыска мөөнөттүү курстарга окутуу үчүн учурда сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын кошумчалады. Ал Атбашы райондук мамлекеттик администрациясында жарандарды кабыл алуу үчүн атайын кеңсе ачылганын да билдирди. Бул заводдордо ошол өзүбүздүн элибиз иштейт. Ал жерден продукция өндүрүлүп чыгарылат.
Анан эң биринчи биздин дагы урута турганыбыз, биз эми мал күндүктүү областьбыз. Ушул жерден ушул мал чарба продукцияларын азыр эки жакка өткөрө албай кыйналып келебиз. Мынакей ошол эле сүт продукциясын, ошол эле эт продукцияларын, ошолорду ушул жерде иштеген ушул компаниялар менен бир топ сбыт маселеси да чечилип калган турат да. Андан сырткары ошол жерде кайра иштетүү жагына мынакей элдер азыр суроолорду берип атат. Ошол жерге биз этти кайра иштетүүчү жана жүндү деп атат, сүттү кайра иштетүүчү чакан заводторду куруп алсак, ушул жерден продукция өндүрүлүп чыгарылса, анан башка жакка чыгарууга бизге толук мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Жолугушуунун соңунда жергиликтүү эл логистикалык борбордун курулушун колдой турганын билдиришти. Жергиликтүү калк индустриалдык соода логистикалык борборун куруу боюнча түзүлгөн келишим менен кененирээк облустук, райондук администрацияларда жана айыл өкмөттөрдөн маалымат алып турса болот. Жыйындын соңунда вице-премьер-министр Замирбек Аскаров тармактык органдарга калктын жеткиликтүү маалым алып туруусуна шарт түзүп берүү тапшырмасын берди. Негизинен бизде тоолу жер болгондон кийин башка жер иштетүү өндүрүштүк болбогондон кийин ушу мал өндүрүштүк бизде биринчи орунда тургандыктан ушу ичине ошо логистикалык центрдин ичине борбордун ичине көптөгөн өндүрүштөр салынат деп атат. Кудай буйруса ошонун ичинде жана мобилдик телефондор жана ошондой эле эт иштетүү фирмасы салынса анда биздин элге аябай жакшы бир кошумча бир аябай ушундай бир кошумча шарт түзүлөт деп эсептейм. Ат башы өрөөнүндө 200 гектар жер Кытай тарапка 49 жылга берилип жатат деген коомчулукта да жүрүп жаткан кеп чындыкка дал келбейт. Анткени бул 200 гектар жерге Нарын эркин экономикалык аймагы менен ат башы кыргыз Кытай жоопкерчилиги чектелген коом ортосунда атайын келишим түзүлгөн. Келишимде бул аймакка ири инфраструктура соода логистикалык борбору курула турганы белгилүү болгон. Курулуш иштери эми ушул жылдын апрель айында башталып, ага алгач жергиликтүү калктан 2000 жакын адам жумуш менен камсыздалып, кийинчерээк 15-20 миң адамды жумуш менен камсыздай турчу чоң жайга айланат. Айдар Темиралиев, Жантай Макенов, Пирамида, Нарын облусу.